Кадырман калайык, ардактуу айтыш күйөрмандары, ак таңдай төкмө акындар менен эстрада жылдыздары бир сахнада. 2022-жылдын 4-октябрында саат 18:00дө Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын чоң залында «Жыргалың күлкүң эл менен» аталышындагы айтыш концертине чакырат. Акындар Баян Акматов, Асылбек Маратов, Акматбек Султан уулу, Иззат Айдаркулова, Кубат Тукешев, Жылдызбек Төрөканов, Турат Жумаев, Мамбет акын, Чыңгызхан Кожош, Нурсултан Малдыбаев, Кутман Садыбакасов, Ырыскелди Калыбек уулу. Ырчылар Гүлнур Сатылганова, Кубаныч Ажыбаев, Султан Садыралиев, Сайкал Садыбакасова, Ишен Назаров, Суран Садыбакасов, Шатман Садыбакасов, Жаныбек Оңолбаев. Айтыш концертти Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаков алып барат. Билеттер филармониянын кассасында сатылууда. Билет баасы 500 сом. Бүйүр кызыткан айтыштарга, жан терметкен кайрыктарга күбө болуп кетиңиздер.